Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Бүгүн мына тарыхый учурга күбө болуп отурасыздар. 5-6-октябрдагы болгон окуяларда, эгерде ошону турукташтырууга аракеттерди жасабай, ар кимибиз ушу үйдө жатып алганда, бүгүн минтип сиздер менен отурбайт элек. Ал баарыбызыңыздарга маалым. Кудайга тобо, эч кандай мародерчулукка алып барбай, эч кандай басып алууларга алып барбай, мамлекетте үчүнчү жолу төңкөрүш болду деген сөздү калтырбай, ушундай тынчтык жолу менен, мыйзамдуу жолу менен бийлик алмашып атканына биз миң мертебе ыраазы болушубуз керек. Мындан ары мага жүктөлгөн милдеттерди толук аткарууга баардык күч аракетимди ички жана тышкы саясаттарда мурда кандай келатса, ошондой улантууга баардык күч аракетимди жумшаймын. Сиздерге чоң рахмат, терең ыраазычылыгымды билдиремин. Менин кайрылуум кичине бир аз кечирээк болот. Жалпы кыргызстандыктарга бир 2 сааттан кийин кайрылуу жасаймын. Рахмат сиздерге.